Жердин астына канчага кетесиң? Жердин асты 5 метрге котлован казылат. Бир уровень. Бир уровень эле кыласың. Бир уровень, анан Үстү 4 этаж. 4 этаж, 4 уровень. Жалаң парковка болот. Жалаң парковка. Анан сода борбор кылып салбаңбы? Жок. Да, закрытый көргөнөн жана. Давайте өзүңөр сопровождать этесиңер, параллельно. Бир да документти кармабайсыңар. Бишкек шаары боюнча жана башаламан соода жүргүзгөн көрүнүштөрдүн баарын жоюу иштер жүрүп атат. Анан Аламидин базары, Аламидин базарында жана Орто Сай базарында көптөгөн иш аракеттерибиз баары жыйынтыкталганда, четинен жыйынтыктап, анан биз Дордой базарына киребиз. Биринчи маселе бул деген коюп аткан талаптарыбыз бул өрт коопсуздугу. Мына баарыңар көрдүңөр, азыр эң биринчи биз ушу атайын техниканы киргизебиз. Эгер анын жүрүшү, жылышы бир тоскоочулуктар болсо, ошонун баарын алганга биринчи иреттен талап коюп атабыз. Экинчи иретте бул деген санитардык нормаларды сактоо маселеси. Анан үчүнчү бул сырткы көрүнүшүн дагы оңдоп, Бишкек шаары деген өзүнүн эмесин борбордук деңгээлин көтөрүш керек да. Анан соода жүрүш керек эле, эптеп, септеп, чампалап бул болбойт. Бүгүнкү күндө биздин талаптар ушундай. Ошол талаптарды эгер аткарган болсо, мына бизде Аламидин районунда кандай айтпайлык, бирок көрүнүштөр бар. Биз келгенге чейин эле ушу Орто Сайда жүрүп аткан иштерди өздөрү да көрүп, көп мындай терс көрүнүштөрдү жокко чыгарып коюшкан. Бирок дагы деле кемчиликтер калган болчу, ал кемчиликтерди биз эми толук кандуу жоёбуз. Мынакей өзүңөр да көрдүңөр, бир нече соода жүргүзгөн биздин ошо ишкерлер парктын ичине кирип кеткен. Толугу менен парктын территориясын бошотобуз. Аламидин парк. Паркта? Сиз ким болосуз? Базардын замдиректори. А паркка кантип машина коюп атасың? Раз милдеттенмесин алып туруп буларды киргизди паркка. Паркка жооп берсин. Түшүндүңбү да? Азыр ар бирөөнүн эсебин чыгарттык, номер каждый задокументируй, актируй, чтобы штраф берилгенде болсун. И водительдерге да уведомление берип.